Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Honda Jazz сатылууда, 2007 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, коробка вариатор, автомат, жөнөкөй тилде. Жаңы алып келинген, 3 күн болду деп атат ээси, свежий, Европадан. Баасы 10 500 доллар, кеми бар, алмашуу жолу жок. Дөңгөлөктөр төртөө тең жайкы, ушундай куюлган дистерде, протекторлору жаңыдай эле абалда болуп турат. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Туманниктер. Заводская краска деп атат ээси. Комплектациясы да жакшы, максималдуу. Мынакей, кандай билебиз, төрт айнектен электро көтөргүчтүү болот, айнектердин, эшиктердин блокировкаларынын баскычтары бар, электро күзгүлөр жыюлуусу менен кошо, мультируль, жети ылдамдыкка которуу имитациясы баскычы бар, бир аймактуу климатта, аукс бул жакта, корректировка фар. Так, азыр чуканда көрүп койбойлубу. 131 000 километрди көрсөтүп атат одометринде. Заводской пульту менен ошол центр замок бар ключунда. Коопсуздук жазыгынан да төртөө бар, алдында экөө жана капталдарында экөө. Ортоңку жүргүнчүдө да подголовник каралган. Багажнин подсветкасы бар, докатка бар, бул жакта баллон ключ, домкрат, баягы крюк өз ордунда, пластмассаларда мына жакшы чийилген, мындай сынык жерлери жок. Бөлүп коюу пардасы дагы өз ордунда. Бул жакта дублирующий стоп сигналы. Мына мотордун отсек жагы. АБС системасы, кондиционерлер патрубкасы, мына теплоизоляция, резина өз ордунда. Лонжерону бүтүн, бул жагы да бүтүн. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын көрсөткөн аракет жасадык. Эми баасын дагы бир кайталап коеюн. 10 500 доллар, кеми бар, нак акчага сатылат. Кайсыл жакта болот? Ош шаарынын өзүндө болот экен, э? Эми көрүп атасыздар, 3 күн болуптур, номер тагылган, бардык документтер жагынан так эле. Техникалык жагын да көрсөтө кеттик. Кошумчалай турган сөздөр жок, а? Анда байланыш номериңерди айталы, канча? 0550 80 33 93. WhatsApp барбы? Бар экен. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.